Саламатсыздарбы! Каналыма кош келдиңиздер. Мен сиздерге кыргызымдын таланттуу адамдарын тааныштырганды улантмакчымын. Каналыма колдоо көрсөтүп, катталып коюшуңуздарды суранам жана, албетте, комментарийге өз ой пикириңиздерди калтырганды унутпаңыздар. Бүгүн да мен сиздерге кыргызымдын дагы бир таланттуу акын кызы Самара Кимсанованы тааныштырмакчымын. Самара Ош облусунун Өзгөн районуна караштуу Кайрат айылында 1990-жылы төрөлгөн. Кесиби боюнча журналист, үй бүлөлүү, кыргыздын бир эр азаматынын сүйүктүү жары, эки кыздын мээримдүү энеси. Учурда Москва шаарында жашайт. Эне болдум, билдим эне кадырын. Түнү уктабай жүдөп алда баардыгым. Ыйлап калса, кошо ыйлап артынан, мына ошондо билдим эне кадырын. Эне болдум, туйдум түйшүк тартканын, ооруп калса, сарсанаага батканын, күлүп койсо күлкүсүнө мас болуп, мээримге бай мен өзүңдү тарткамын. Энеке бай, бири турат апалап, нан берчи деп колдоруман кармалап, мен да сизге дал ушинтип эркелеп жүрсөм керек, ар бир сөздү кайталап. Энеке бай, канча таңды атырдым, алде айтып таттуу уйкуга чакырдым. Бүгүн мен да ырдап алде ырымды, кыздарымды кучагыма батырдым. Чачтарымдан сылаганда акырын, сезе билем жүрөгүмдүн ашыгын. Илебимден сени мээрип өпкөндө, кучагыңа мен ыктадым, тартылдым. Коюу түндө бирге болуп тилектер, өтүп жатты кереметтүү мүнөттөр. Ирмелип көздөр көзгө кадалып, согуп турду жалгыз гана жүрөктөр. Эркелеп башым жөлөп далыңа, эркин сезип жүрөм сенин жаныңда. Кынаалышкан колдор колго кармалып, бир басабыз жылдыз учкан ак таңда. Үмүт менен кабыл болсо тилектер, кубанычтуу өтөр эле ал күндөр. Айрыбастан бир жуп болгон жүрөктү, о Жараткан, өзүң күбө колдой көр. Караанымды көрүүгө мен зар болдум. Кең дүнүйөм, бүгүн мынча тар болдуң. Капылеттен камчы салып далыма, калгандаймын ооруксунуп бар жогум. Санаам тынбай сары сууну ичкендей, сагынамын эч бир жанга билгизбей. Жок дегенде бир кылчайып койсоңчу, токуму жок жайдак атка мингизбей. Көргүм келет, күтүү жаман билесиң, көз алдымда турат сенин элесиң. Күлүп сүйлөп жүрөгүмдү оорутуп, таттуу уйкуда түшкө деле кирбейсиң. Кайсы күнү жолугарым билбеймин, катын жазган баягы да сендейсиң. А бирок сагынганда саргайып, токуму жок минген атты издейсиң. Койчу десең ушул өткөн күнүңдү, эртең кайра сагынасың, эңсейсиң. Колго кармап бир кучак гүлүңдү, келгенден соң кечиккениң сезерсиң. Бүгүн турам мен өзүңдү сагынып, кеч түшүнүп абалымды эстейсиң. Болду? Бүт эркимди байлап алып өзүңө, азап тарттым таңда кечте күнүгө. Акылымды ээлеп алдың энчилеп, айтчы жаным, мен байкушта не күнөө? Сезим деген койбойт мени камчылап, жамгыр коштоп, тамчылары тамчылап. Бүт эркимди ээлеп алсаң кантейин, жүрөгүмө тузак коюп аткылап. Сездиң бекен мунун баарын жүрөктөн, сүйүү ырын бир адамга түнөткөн. Кыялымда канатымды каккылап, а мен болсо сени менен бир жүрөм. Барбы сенде согуп турган алп жүрөк? Болсо айтчы, эмне мынча күйдүрөт? Көздөрүм айтып турат өзү эле, байкабайсың күйгөн шамды үлпүлдөп. Самара Кимсанова.